ата мекендік ішкер социалдык тармақ аркылуу жұмысшы күчі талап кылынаарын жариялады. Айлыға қысы саатында жек жараша 30 миңден 90 миң сомго чейин жумушчуларга транспорт жатакана тамағашы жана башка шарттары қаралған мекенден алыс ешіздеп кеткендерділі бол жолменен ұшында менен ушундай эле алат Шаһардың тазалығын қараған тазалық ішканасы учурда 40-тай жұптығыш жұмысшыны қабылдауға даяр. Ақшасы иштеген ісінің көлеміне жараша есептеледі. Таштандыны ұнаға жүктеп көзметкер айына 30 000-ден 50-60 000 сомға дейін тапса болот. Мысалы, азерқу учерде 100 сом 1 тоннаға төлеп отамыз. Мисалы грущик күнүнө 20 тонна шығарса, ошоға жараша 1 50 000 сомның тегірегінде айлығы болады. Режим работы арқандай болады, бұл деген графикқа жараша. Мисалы Мисалы морике машина моуеки машина азыр чыгат азыр линияга чыгат бул машина эки рейс кылат то есть бир саат 4 төрттөн баштап бир саат он экиге чейин жүрөт бир саат он экиге чейин кээ бир машиналар тескерисинче түнкү чыгып атат саат он экиден эртең менен эртең мененки саат сегизге чейин жүрөт бул графика жараша да жүргүнчүлөрдү тейлеген баш калаанын троллейбус башкармалыгына жетимиштей жумушчу талап кылынууда бул боюнча мэриянын өкүлдөрү жазып чыкты 40тай айдоочу слесарь, юрист жана башка ар кандай кызмат орундар бош слесарлар ширетүүчү механиктер жаз келгенде көбүнчө айылга барып туруп жумуш кылышат да ошого биз баякы штат жетишпегенине байланыштуу азыркы күндө биз ошол тиг жарыяга бердик анан орточо айлык азыркы күндө Бізге айды да керек болтады. Құшылты сезонның тикучка үшке көпті өтпаймын. Құртты айлық айды ұшылар қыр. 30 мүн тегерегінде олған босы. Жалып ешқана ойынша. Азық күнде 24 мүн айлық өлкөдө жумушсуздардын саны 142 кырк миң адам анын жүз миңге жакыны жумушсуз катары расмий каттоодо турат акыркы жылдары көрсөткүчтө олуттуу өзгөрүү жок эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги соңку 2 жылда кыргызстанда жаңы ишканалар арбын ачылып жумушчу күчү жетишсиз болуп жатканын аныктаган мындан тышкары эмне себептен жумушсуз жарандар бош орундарга барбай жатканына талдоо жүргүзгөн Біз анализ кылып көрдүк жақын арада іште, ошо анализ қылған ошонун жыйынтыгы менен кыргызстанн ичинде иштегеп ошол эле айлық таба алат үчүн россияда қазақстанда іштеген ошо жеңил өнөр жайын алалы бирок кыргызстанда іштегенде өзүнүн туугандары менен иш чаралар көп той топурлар көп та ошо тапкан ақшасын барды ошол жаққа кетет деген келіп келип чыктык да дагы бир көп жарандарга ошо маалымат жете маалымат жете элек что бул жактагы эле айлык маяналары жакшы шарттар түзүлгөн ошон үчүн жыл башынан баштап министрлик элдерге маалымат жеткизүү боюнча ишти күчөтүп жатат кыргызстанда жумушсуздуктун деңгээлин төмөндөтүү максатында жаштарга эмгек рыногунда талап кылынган кесипти тандоо боюнча кеңеш берүү максатында бишкек ош нарын жана каракол шаарларында кесиптик багыт берүү борборлору иштейт ошондой эле акысыз окутуу курстары ачылып өткөн жылдын жыйынтыгы менен 700 дөн ашык адам окуп алардын жетимиш иш орундары менен камсыз болгон уланбек дыйканбаев Лусан сабатаров Алатоо 24